Москва районунун Беловодск айылында Фрунзе жана Октябрь көчөлөрүнүн кесилишинде айдоочу жөө жүргүнчүнү сүзүп медициналык жардам көрсөтпөстөн окуя болгон жерден качып кеткен. Бул тууралуу Чүй милициясынын жол кайгуул кызматы билдирди. Алган жаракатынан улам жөө жүргүнчү 55 жаштагы адам окуя болгон жерде көз жумган. Окуя тууралуу маалымат түшкөндөн кийин Москва районунун ички иштер башкармалыгынын жол кайгуул кызматынын инспекторлору издөө иштерин баштаган. Кечээ коопсуз шаар долбоо камераларынын жардамы менен шектүү кармалды. Ал 33 жаштагы Талас районунун тургуну экендиги аныкталды. Айдоочу кошумча иликтөө үчүн Москва районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Уна айып короого киргизилген. Акчаны уурдап Бишкек шаарына качып кеткен жаран аныкталды. Кадамжайда белгисиз адамдын 100 000 сомун уурдап кеткен кыз Бишкектен кармалды. Бул тууралуу Баткен облустук милициясы билдирди. 36 жаштагы Кадамжай районунун Розбеков айыл аймагынын тургуну милицияга кайрылып, үйүнөн белгисиз адам 100 000 сом акчасын уурдап кеткендигин билдирген. Ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында аталган кылмышка тиешелүү делип Ош облусунун Араван районунун 29 жаштагы тургуну кармалды. Ал эми уурдалган акча өз эсине кайтарылды, учурда тергөө иштери жүрүүдө. Алдамчылыкка шектелип кармалган Элиза үй буюмдарынын өкүлдөрү 15 күнгө СИЗО 1-ге камакка алынды. 27 июлда Элиза үй буюмдарынын өкүлдөрү алдамчылыкка шектелип кармалганы маалымдалган. Шектүүлөр 24 жаштагы келин жана анын 27 жаштагы жолдошу 15 күнгө СИЗО 1-ге камалды. Бул тууралуу Суперкеже порталына өздүк булактар билдирген. Эске салсак, буга чейин Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына жаран арызы менен кайрылып, Элиза аттуу аял алдамчылык жолу менен анын ишенимине кирип, Элиза үй буюмдары тоондагы абоненттик номерлердин акчасын көбөйтүп берүүн айтып, акча каражатын алганын жазган. Ошондой эле Элиза үй буюмдарынын өкүлдөрү каржы пирамидасынын уюштуруучулары экендиги белгилүү болгон. Баткен облусуна караштуу Кадамжай районунун Алыш айылында катуу жааган жаандан сел жүрдү. Кечээ түнкү саат 9:30 чамасында сел башталган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Кадамжай райондук бөлүмүнүн алдын ала берген маалыматтары боюнча Алыш айылында 17 турак үйдүн короосун, анын ичинен 7 турак үйдүн жертөлөсүнө сел суулары кирген. Сел кетүүчү сай ичиндеги 4 чакырым ички чарбалык жолду бузуп кеткен, учурда каттам кыйынчылык менен өтүүдө. Сай жээгинде 13 чарбанын жээгин алып эрозия жараткан. Суга суу берүүчү каналдын 3 жерине кум аралаш шагыл толтурулуп, РЭС ишканасына караштуу 4 түркүктү бузуп кеткен. Ошондой эле Үч Коргон айыл аймагынын Валакыш айылындагы сел кетүүчү сайдан сел жүрүп, сай ичиндеги 700 метр ички чарбалык жолду бузган. Коронавируска байланыштуу Япониянын борбору Токиодо өзгөчө кырдаал режими 31 августка чейин узартылды. Буга чейин өзгөчө кырдаал 22 августка чейин болгон. Аны менен бирге бир нече префектураларда дагы өзгөчө кырдаал киргизилди. 29 июлда Японияда коронавирус 10699 адамдан табылды. Анын ичинен Токионун өзүндө эле 3865 адам илдетке чалдыкты. Белгилүү болгондой, учурда Токиодо Олимпиада оюндары өтүүдө, оюндарга катышууга келген делегациялардан дагы коронавирус чыгууда. Оору жуктурган спортчулар мелдешке катыша албай калууда. Акжол Махмудов жарым финалга чыкты. Токиода өтүп жаткан Олимпиада оюндарында грек-рим күрөшү боюнча 77 кг салмакта кыргызстандык Акжол Махмудов азербайжандык атаандашы Рафих Хусейновту 9-1 эсеби менен жеңип, жарым финалга чыкты. Биринчи күрөшүндө тунистик Ламиет Мафини 11-0 эсебинде уткан. Эркин күрөш боюнча 68 кг салмакта катышып жаткан Мерим Жуманазарова чейрек финалда нигериялык атаандашына 2-3 эсеби менен утулуп калды. Акжол Махмудов жарым финалда армениялык Карапет Чалиян менен күрөшөт.